Кызыл Булак жана Кайрат айылдарын бириктирген ушундай көпүрө курулуп атат. Бүгүнкү көпүрөнү ушул айылдын тургуну Нурхан эжебиз салыптыр. Ушул хажга баруучу акча каражатын топтоп, үй бүлөсү менен, бала чакасы менен кошулуп, ушул элге шарт түзүп берели деген максатта ушундай көпүрөнү куруп отурат. Өзү хадистерде айтылып өтүлгөн да, жана дагы мен айтып өтүп кеттим, ушул сообу үзүлбөгөн үч амал бар, булардын бири ушул көпүрө куруу депчи. Мындай иштерди өзү улантышыбыз керек. Бул эжебиздин эмгеги башкаларга дагы үлгү болуп, мындай иштерди дагы биздин район аймагындагы ишкерлерге дагы бир түрткү болуп, чоң чоң иштерди алып барат деген ойдобуз. Нуркан эжеге дагы акимдин атынан, өзүмдүн атыман ыраазычылык билдиребиз ушундай элге шарт түзүп бергенигече. Чоң рахмат. Мен Табалды Ибраимбек Исмаилович, Кадамжай району Көтөрмө айыл өкмөтүнүн башчысымын. Бүгүн ошол орозонун күнүндө Кызыл Булак айылы менен Кайрат айылында бир жакшы иш чаранын үстүндө турабыз да. Себеби ушул биз өзүбүздүн айылыбыздын жараны, патриот эжебиз Нурхан эженин көптөн бери ушул ишке ашырып, эл үчүн бир жакшы из калтырайын деген бир иш чарасынын бүткөн жеринде турабыз да. Бул нерсе мына сиздер көрүп тургандай эки айылды бириктирген көпүрө. Бул көпүрө ушул эл үчүн орозонун күнүндө элге кызмат кылсын, 1000 жылдык көпүрө болсун деп жакшы ниет менен куруп отурат. Бул иш чараны, бул нерсени анча мынча адамдын колунан келбейт да. Бул эже ушул өзүнүн бар күчүн жумшап, пулун чогултуп, анан ушул көпүрөнү элге салып берип отурат. Эжеге биз эмне дейбиз эми? Өмүрү узун болсун, эл үчүн ушул ак ниети бар, ниети дайыма ушул ак боло берсин. Анан ушул элге деген кызматы дайым ушул улана берсин демекчибиз да. Жалпы эле ушу элдин атынан жана жеке өзүмдүн атымдан эжеге чоң ыраазычылык билдиребиз. Мен Кочкорова Нурхан, Кызыл Булак тургунумун. Ушул көпүрөнү салайын деп ойлонуп жүрүп, ажыга барган пул акчамды ушуга сарптайын. Ажыга барсам, өзүм үчүн барат экенмин. Анан муну кылсам, эл үчүн, элге кызмат кылайын деп ушундай ниет кылган элем. Мана орозонун күнүдө ушул иштерди кылып, бажарып, коңшу эли журт баардыгыга рахмат айтамын. Баардыгынын пайдасы тийди, жардам кылды. Жакшы неме кылыштылар. Өз мээнетим менен чалым эгип кеткен алмаларды пулуну жыйып, ушу соопчулукка ушул ишти кылып бердим. Элдер пайдалансын дедим, сүйүнсүн дедим. Адам Кочкорович чалым кинокананын редакциясында начальник болуп иштеп, 43 жашында өтүп кеткен. Эки кыз бар, бул кишинин эки кызы болгон. Кочкоров Адам кинофикациянын директору болуп иштеген, жакшы иштерди кылган, ооруга байланыштуу өтүп кеткен. Ошого соопчулук үчүн ушул ишти кылдык. Өз жанымдан жыйып терип ушул ишти кылып бердим. Соопчулукка, элдерге пайдасы тийсин дедим. Мен ажыга барганымда только өзүм үчүн барат экенмин. Элге кылып берейин деп ажыга барбай, ошол пулду, ошол акчаны мен элге пайдаланганга бердим. Баткен облусунун Кадамжай районунда Көтөрмө айыл аймагында атап кетсек, көтөрмөдө көйгөй көп. Ошону менен бирге азыркы учурда Көтөрмөнүн айыл, Кайрат айылында мына эки айылды бириктирген көпүрө, жол көпүрөк түштү. Жеке демөөрчүлөр тарабынан Кочкорова Нурхан чоң энебиз ажыга бара турган акчасыга көпүрө салып берип отурат. Рахмат айтабыз, алкыш айтабыз. Элдин атынан, Көтөрмө айыл өкмөтүнүн атынан. Мен Мамажанов Абдырасыл. Ар ким бандада кандай бир жакшы ниеттер болгон болсо, ушул амалга аша турган убакыттар азыр келиптир. Алла Кудай кааласа, Кудай жакшы ниеттерибизге жеткизип, Кочкорова Гүлхан максаты да бар экен. Мына эки айылыбызды бириктирип, жакшы көпүрүктөрдү куруп берип атат. Эки элибиз. Узаккы жолдорубуз жакын болуп калды. Бул айыздан ол айызга өтүш көз ачмычылык өтүп, кошуналар менен жакшы ыстык мааракаларда жакшы катташышка жакшы шарт болуп калды. Ушундай ар бир ишке ашырган адамдарга, айныкса Кочкоров орозонун күнүндө соопчулукка иштеп, жакшы көпүктөрдү бүткөрүп берди. Алла Таала ыраазы болсун. Ол адамды дагы жакшы тилектерин берсин. Бул көпүрүгүбүз жакшылыктын, тынчтыктын, жакшылыктын көпүрүгү болсун. Эки элибиз жакшылыкта каттап жүрүшүн кылымдар бою кызмат кыла турган көпүрүктөр болуптур. Алла ыраазы болсун. Кочкоровага дагы рахмат. Дагы мындан башка болсо элдерибизге рахмат. Жакшы катташка жакшы жол болуп калды. Алла ыраазы болсун. Дагы болот. Я биздин айыл. Көпүрүңүз жакшы болсун. Бала чагаңыздардын өмүрүн көрүңүздөр. Жакшы ойноп күлүп, сак саламат, ынтымакчылыктан ушундай иштерди кылып, жеңибизге чоң рахмат. Балдардын жакшылыгын көрсүн, өмүрү узак болсун, максаттарга жеткирсин. Берерак келе берген. Берерак келе берген. Кандай жакшылык? Кандай улум? Манягыдан өтөйүн. Ha? Шаарда аким экен. Туугандар, куш келипсиздер. Эми бүгүн эки айылдын ортосундагы бир орозонун күнүндө, бир жакшы күндө турабыз да, кубанычтуу күн да. Мына өзүңүздөр көрүп турган нерсе анча мынча эркек адамдардын да колунан келбейт да мына. Эми бул жерде катта сооп турат, чоң сооп болуп атасыздар. Башында мен ишке келген маалда сиз айттыңыз да ушул нерсени. Анан ушуну ишке ашырышыбыз керек. Ушул жолдош күн бүгүн келип отурат. Буга сиздин аракетиңиз, сиздер менен ачылышта мамлекеттик администрациясынын башчысынын орун басары Батыр Каримович келип отурат. Сөздү кыскача эми Батыр Каримовичке берсек, а? Саламатсыздарбы, Кызыл-Булак айылынын тургундары. Бүгүн ушул мына улуу орозо айында өзүңүздөр билесиздер, жакшы иш башталыптыр. Өткөн жумада дагы келгенибизде ушул Кызыл-Булактан чыккан бир ишкер айым эжекебиз келип, Молдонязга өзүнүн айылы менин мектебим эле деп туруп, окуучуларга жана стипендия берип кетти да. Мына жума эми өзүңүздөр көрүп турасыздар, ушул чоң көпүрөнүн ачылышы болуп атат да. Нуркан эже, жана азыр мына жаныбызда молдолор, имамдарыбыздан турат. Баягы соолу үзүлбөгөн үч амал бар деп Мухаммед пайгамбарыбыз айтып кеткен экен да хадисте. Ошонун бири ушул көпүрө да. Көпүрө салып, ушул баягы хадистин ордуна ушул көпүрө салып берипсиз, ушул ошого тете иш болуп атат. Улуу айда ушул көпүрөгө кеткен баардык ушул ким салым кошкон болсо, сиздин балдарыңыз, небере чеберелериңиз, ушул эл журтка баардыгы соо тийип турсун. Кудай буюрса, баардык сизден өрнөк алып калган адамдар дагычы, ишкерлер, Кызыл-Булактан, Кадамжай районунан өзүңүздөр билесиздер, чоң-чоң инсандар чыккан, жанагы тарыхка мындай орду бар дегендейчи, ошондой эле бүгүнкү ишти сиз жасап отурасыз да. Тынчтык берсин, амандык берсин, өмүрүңүзгө береке берсин. Сиздин зуриятыңыздан дагы ушул ислам жолунда элге кызмат кылган жакшы-жакшы улуу кыздардан чыга берсин. Чоң ыраазычылык билдирем эже. Ишиңизде ийгилик болсун. Рахмат чоң. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат. Бүгүн күн өтө мындай улук күндө турабыз орозо айында. Сооптор канча миңдеген, миллиондогон эсеп болуп сооптор берилет да ушул орозо айында. Орозо айындагы ар бир амалдар көп эсе болуп берилет. Себеби бул көпүрө салсын, медресе салсын, мечитке салым кошсун, жакшы салык амалдар кыла турган болсо, акыретте сөзсүз ошону убайын көрөбүз да. Ошого иншалла сизге ошол көпүрөдүн акыретте ошол соо тийип, ошол адам акабызга соо тийип, экөөңүздөр бактылуу, дүнүйө бактылуу болуңуздар. Ошондой эле ошол жылмая журттагы өрнөк алып, ошо жакшы иштерге сак кылсак, акыретте сөзсүз ошонун соогун алабыз да. Ошого Алла Таала сизден ыраазы болсун. Кылган ихсаныңызды. Баардыгыбыз ушул жакшы амалдар кылышка баардыгы Алла Таала насип кылсын. Амин. Аллаху акбар. Туугандар, бүгүн жада чоң иш болуп атат. Бул битте эле айыл эсептелгени менен дарыянын ол өзү менен бул өзүнү бириктирип аткан көпүрө. Ана особенно биздин жашыбызга келгенде буну эми машина менен болот, пияда болот, айланып өтүп жүргөн болсок, азыр мына Кудай кааласа бул көпүрөбүз бүтүптүр. Демек бул 5 мүнөттүк иш болуп калды. Ушу карды татташ менен дагы ошо отурган элдерибизди, балдарыбызды жакындатып, кандай иштер болсо көп жакшылыктар алып келет. Абдан Пазылович айткандай, бул Адам ака менен бирге иштешкенмин. Көп жака барганда ошо вот биз менен бара турган адамдар көп эле да, жок, Адам аканы алышыбыз керек деп ошол киши менен көп барчубуз. Ушунчалык алгы простой, адамгерчиликтүү адам эле.